Ассалам алейкум, иштериңиз кандай? Валейкум ассалам, жакшы, кудайга шүгүр. Эмнеге мынча кайгырып турасың, досум? Сага эмне болду? Жер семирткичтер шашылыш керек, бирок азыр акча жок. Аны насыя калса болот. Мага эч ким бөлүп төлөөнү бербейт, анткени мен эч жерде расмий иштебейм. Эсимде, мен өзүм Эм Булактан насыя алган элем. Кел, ошол жакка чалалы. Бизге жер семирткичтер тез арада керек, өтө шашылыш. Сизге жер семирткич керекпи? Жакшы, азыр мурабаха аркылуу тез арада жол жоболоштурабыз. Ушунчалык тезби? О, рахмат, Эм Булак. Эми менде эң жакшы түшүм болот.